Саламатсыздарбы, урматтуу Ош Бирим телеканалынын көрүүчүлөрү. Мен сиздер менен кайрадан Клара Токтобаева Тамшам программасында. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биздин куттуу ашканабыздын мейманы ырчы кууду Борончу Кудайбергенов. Саламатсыздар кандайсыздар? Ассаламу алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр. Сиздер менен бүгүн ушундай жакшынакай тамактын үстүндө, дасторкондун үстүндө жолугушуп отурганыбызга Кудайыма миң мертебе шүгүрчүлүк дейли. Аманчылык, эсенчилик болсун. Рахмат чайга чакырганыңыздарга. Бирок чайга чакырып алып өзүңөр тамак жасатканыңарбыз экен. Борончу кеп мындай да, бизде баары кызыгат да, жылдыздар келет да көбүнчө бизге, атактуу, даңктуу адамдар, сиздерге окшогондор. Анан баарына кызык, ушул адамдардын ушу дайым эле ырдап, кудул болуп жүрө береби? Үйүндө бир дасторкону жайнатып, дасторкон жаят бекен, кожойкеге жардам кылат бекен, деги эле кандай тамак менен тамактанат деген бир суроо бар. Өзү болгон нерсе менен, эмне болсо ошо менен тамактанган жакшы. Баягы такыр болбой калса, каткан нанды музлак сууга салып жегенден өткөн даамдуу тамак жок дейт го. Анысында бар нерсесине Аллага шүгүр дейли. Борончу бүгүн телегөрүүчүлөр айтып кетсем болот. Борончу бүгүн мындай бир тамакты жазайм дейт, атын айтпайм дейт, сыр дейт. Бул жерде турган азыктарга караганда өтө көп азыктар турат да. Бул жердечи кайсы биринен баштайбыз? Азыр белгисиз болуп турат. Анан кийин телегөрүүчүлөр мындай чыдамкайсыз менен күтүп атат болуш керек. Аягына чейин көрсөңүз, биздин программанын аягына чейин чыксаңыздар, көрүп, ошондо эң аягында гана тамактын аты айтылат экен, Ошон үчүн келиңиздер, бисмилла деп баштайлы. Бисмилла деп баштаганда кызык да, биздики мына морек. Бисмилла деп баштаганда бул бышкан эт. Сиз кандай туурасаңыз, мен сизди туурап тура берейин. Жок, азыр мен муну анан туурайбыз. Муну мен просто бисмилла деп башында баштаганда бул бышкан эт да. Муну мындай кесебиз дагы, анан муну ортосуна мындай эки кылып кесебиз. Анан муну келиңиз ос деп коюңуз, кечеги тойдон. Борончу күндө тойдо жүрөт. Чыккан апабыздын тоюнан. Бышкан эт атайын бисмилла деп ос коюптан анан баштайбыз. Апабыздын өмүрү мындан да узун болсун. Ооба. Бисмилла. Эмнеден баштайбыз азыр? Эми чийкисинен баштайлы, бышканга эртерээк болгонуна аракет кылалы. Сиз да жардам берип турасызбы ошондо? Анда мындай кылайлы. Эми бирок көп деле эмес, мындай жарымын эле бисмилла. Тезирээк жасаш үчүн жарымын эле, убактыбыз деле аз экен, мындай кылалы. Мен сизге жарым берейин анда. Үйдө кожойкеге мындай бат-баттан жардам кылып турасызбы? Же такыр коңуз бошобойбу? Кожойке берген тамакты жейм деп айттыңыз го жана, сөз эмени тамак тандабайм деп. Ой, эми кол негизи келинчек жумушта да. Кандай турабыз, сурабай калдым сизге. Ушундай эле турабыз. Мондай квадрат кылып эле, өтө чоң эмес, өтө кичинекей эмес, мындай кылып эле. Менин жумушум өзү негизи ар түрлүү. Ошол себептен эртерээк биз кечинде башталат го жумуш. Ооба. Келинчектик болсо эрте менен башталып, Сиз кечки тамакты жегенде үйдөн жейилбей, көбүнчө кафе, ресторанда жешке туура келип калат да, тойго байланыштуу болуп калат да. Анан ошон үчүн үйгө мен эрте келип калсам, мен өзүм эле тамак жасап койгон. Шамшым эте коесуз. Өзүмө керек болсо өзүм жасай коем, болбосо чогуу келгенде жей турган болсок, бир нерселерди жасап келгенчечи. Эми тазалай алалы. Муну куруш керек да? Куруйбуз азыр мына бу пияз. Мен анда казанды күйүсүп кое бербеймби? Отун күйүсүп коюп, казан ысып турсун, муну. Ого, азыр болсо акырын күйүсүп кое берейин. Бир сыйра барда ачый калалы. Баары жуулуп тазаланган. Кызыл болгарский болгар калемпири. Кызыл сарысы деле. Кызыл сары кылып жасатайын. Жиотканда дагы мындай бир көзгө мындай. Болгар калемпири өзү ушуну менен мага жагат да, өңдөр мененчи. Бири жашыл, бири сары, бири кызыл. Чыгармачыл адамдар өзү ошондой красотаны жакшы көрөт да. Ошода. Тамактын дагы мындай бир Кудай Таала жаратканда дагы ар нерсени ошондой бир сулуулугу менен жараткан экен. Пиязды? Даамы менен. Пиязды да төрт бұрыштық қыламыз, мында ұзыннан тұра берейін. Жоқ, кәдімгідей эле. Мында эле.
Мен ашканада көбүнчө тамакты көп жазайм да, өзүңүз байкап турсаңыз керек да, анан мен башкаларга караганда кыймыл аракетим тезирээк болуш керек дейм. Ошо тез болуш керек. Тамак жеп атканда өзү негизи Тез жасап бүтүрбөй тез жасаганга аракет кылган болсо. Тез кылам да. Мактанып койдум окшойт да сизге. Унчук кое калдыңыз. Жок. Маяка алаксып калдым. Но пиязды кошолобу же болду жетиштиби? Пияз жетиштүү. Сабиз. Жок, сабиз. Сабиз жок. Эт, пияз, кызыл калемпир, сары калемпир, болгарский. Болгар калемпири. Мага да сыр болуп турат баятан бери. Эмне тамак болду экен деп. Азыр эми биякта өзүнчө учур келгенде ачып турай берели. Так, казан ысып калды бурунчу. Ошого кичине Май куялы. Май куюп. Азыр мен май куюп берейин сизге. Май куялы. Жетеби? Болду. Болду. Отту чоңойтойлу? Кичине чоңойтуп коебуз. Эми бир аз негизи өзү май бир аз эме болсун, ысысын, андан кийин бир аз дактап алышыбыз керек. Майдын жетін чыгарыппы? Майдагыны. Морки пияздан да мындай чоң эле кесип туруп салып коелу, анда кичине. Ондай. Ошондой алсак болот. Анда кылып коелу. Эт менен кошуп жемишти нени курса дагы ошого мындай бир жакшылап эле кууруганга аракет кылып көрүш керек. Кызартай. Маңызы ошол даамы сиз айткандай майга чыгып өзүнүн дагы бышканына биринчи эт салганыбыз эт кичине көбүрөөк убакытта бышат да. Ооба. Ошол себептен ал эми бул этти көбүрөөк кууруп жакшы неме болгондон кийин анан деле шашпай деле тигини салсак алар тез эле даже чала бышкан ушул перец, ушу помидор немелердикин кичине чала бышканы дагы Витамини сактап калат да? жакшы болот. Эт куурулганча бул жакка 2 казанды даярдап койдук. Анда Сен эле сырдап атасыз, 2 казандын бирөөсүндө мен баятан бери байкап атам, күрүч бышып турат. Күрүчтү сууга бышырып дымдап коюп турбуз. Азыр этти бышырып жер жемиш менен даярдай берсек, ага чейин дагы үйгө конок келип калганда кечке эле кухняда 1 саат тамак бышырып жүрө берсең да конок курсак ачып калышы мүмкүн да, ошон үчүн ага чейин да кичине тез-тезден бир нерселер жасап алып берип турабыз. Алаксытып туруп. Теги чоң устакан эттер келгенче шалма бышканча алаксытып турган. Ошон үчүн жумукканды коюп койгонбуз. Кыргыз халкы негизи тез быша турган. Кыргыз Азыр ага халкынын чейин мына моорекини мүнөзү ушундай да. Дасторконду көп кылмайынча, мынандай кылып азыр кесип. Бышкан этти. Сиз ушуларды ушинтип кесип туруп, анан мындай кылып туура жардам бересиз мага. Ооба, сөзсүз. Мындайынан бекен. Узун кылып таяк чагып туруп алабыз. Бир жагын карап коюңуз, ушул жагынан кескенде чачырабайт бекен эт. Мындайынан кылып. Мынысы чачырап кетпесин. Сизди баятан бери карап атам да, ашканада аз жүргөн эркек адамдар даже бычакты кармаганда башкача кармайт. Пиязды турганда башкача сиздики шыпылдап эле, тимири татымакай, күндү тамак жасап жүргөндөй. Аялынан корккон эркек ушундай жакшы немелерди карамайт. 8-мартта келинчеңизге ушундай белек кылдыңызбы? Ооба, 8-мартта мынтип айтып коет го. Эгерде аялыңдын туулган күнүн унутпаш үчүн бир жолу унутуп койсоң, өмүр бою эсиңен чыккыс кылып коет деп коет.
Абдан. Мындай кылып эле. Азыр. Бир сыйра. Помидорун салып алдык, анан кийин пиязын салып атасыз. Чогуу деле салып. Чогуу эле салып коюш. Өзүнчө эле кооз. Сулуу да болсун, кооз да болсун, анан Ооба. чети ар бир ингредиент өзүнүн даамы бар. Курамдарды. Бул жерде пиязды немени кошолубу? Калемпир Азыр тустарды. ошол калемпир тустардан кошобуз. Биринчи кашык менен сала албайм, себеби мен өзүм колумдун кармап мурч канча, туз канча экенин колум аркылуу Колуңуз менен сезесиз. Даам татпай колумдун неңеси менен билиш керек да ошондой. Сиздин өзгөчө ыкмаңыз бар экен да. Ооба. Антпесе даам татып алган болсок, биздин рефлекс баягы аппетит тая эле айтса, во время еды дегендей, рефлекс пайда болуп кетет дагы, кайра жеп туруш керек болуп калат. Улам оз дейт. Анан кийин тиги өз негизи мен зирени көбүрөөк колдоном. Анткени зиренин даамы именно куурулуп аткан этке аралашканда бул эттин такыр вкусу башкача болуп калат. Даам берет, өзгөчө даам берет. Ушундай эмес бар. Мунун даамы башка. Мен бир этти жакшы көргөн бир досум бар. Анан гастролго барганда тамак жасап калганда, досум этти кууруп берчи десем, кууруп аткан болот. Анан бер жактан тамашалап, аты Жарашбек. Жарашбек аты. Жарашбек. Анан Жарашбек азыр эт жеп атат болуш керек десем, коюңуз чыгып эле. Азыр бышырып атып эле эт жей берет десем, мен жакшы билем сырын. Вот. Ошентип атат дейт, азыр угуп көргүлө деп анан. Жарашбек десең, ар жактан митет. Дейт да уже. Оосунда эт бар да. Любой берем, Жарашбек. Узун экен, тамак бышып бүткөндө да отуруп жейби? Тоюп калабы ушу. Дагы эмнени кошобуз? Ошондо биз коштук. Мына кинза. Кургатылган кинза. Сиз зирени жакшы кошот экенсиз, көп эле кошот экенсиз. Кургатылган кинза. Бир аз суудан эме алып туруп, анан астын азайтабыз. Суу куябы? Демдеп коюшубуз керек. Анан мындай деп мындай алып. Дымдап коебуз, Коебуз дагы. Лаур жалбырагын саласызбы? Бул эме болушун үчүн ошол жалбыракты деле кичине бир экөөнү кошуп койсок болот. Жалбырактын составында эфирный маслолор бар, эфир майлары бар. Мындай кылып коебуз. Астын эме кылып койдук. Биз азыр биз бышырган этти салат жасап атабыз. Ошон үчүн тиги салалы. буга сала берели. Буга? Азыр эми биякта неме беркини күйгүзүп койдум. Күйгүзүп койдум, казанды. Күйгүзүп коебуз. Анага мындан дагы бышкан эттен дагы кошулат. Тияка. Бияка. Бияка дагы эмнени кошоюн? Бияка биз азыр бадраңды Кабыгын ачыбайлы. мындай кылып, Ушундай кылып турайбы? арчып туруп эле мындай эме турайбыз. Кыйгач, мындайбы? Ушундай. Турабы? Мындай эмеге салатка ылайыкташтырасыздар, мындай. Узун кылып туруп, мындай кылышыбыз керек да, мындай. Жанагы. Түшүнүктүү. Мындай. Мага бадыраңдын жыты өзгөчө жагат да. Өзгөчө жаздын күнү, кыштын күнү, бадыраң жыты жыттансыз эле жайды сагынып, жазды сагынып, бадыраң жыттанганда эле жайды көргүм келип кетет го. Сизчи? Биздин мунубузду бияка салып алдык ошо эсеп, бияка жумурткабызды мындай чагып немете турган башка бир табышыбыз керек. Идиш берейин, сизге жумуртканы чалып алат окшойбуз, азыр. Мындан дагы азыр салатка бул эмеден дагы кошобуз. Мындай көк пестан дагы. Мындайынан кыйгачынан турап бересиз, сиз жардам бересиз мындай. Ооба. Мындай тураганда мындайынан турайсыз. Түшүндүм.
Кыя-кыя. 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 Эме, мындай деле туруп койсо болот эми баягы. Кооз болсун Кооз болсун дейт экен. энди. Менен дегендей мааниде. Ал эми азырмага болсо биз жумуртканы чагып алабыз. Тестен жумуртканы чагып. 3-4 жумуртка болсо болот экен да. Бияка помидор кошоюнбу? Помидор ага да кичине бир помидор Ушундай кылып, э? болот экен. Мага ишеним көрсөтсөңүз помидор менен кала эмне тура берейинби? Сиздин ишенимиңиз менен. Сиз өзүңүз ошого ылайыкташтап алып бересиз. Азыр бияктан. Сиздин чыгармалык дүйнөңүзгө кичине баш баксак. Азыркы учурда кандай иштермен менен алек болуп атасыздар? Азыркы учурда биз 7 областтын ортосунда ушул ар бир областтан чыккан биринчи Талас областы менен өткөрдүк. Эми Чүй областына эстафета катары тарых маданий кербен деген чоң долбоор. Бул мындайча айтканда ар бир областтан чыккан инсандар, илим посттор сүрөтчүлөр, таланттуулар, негизи өзгөчө адамдар экен да? Элге кызмат кылгандардын баарынын ушу таанып майданга саламай, ансы деле тааныйт, бирок таанылбай эл арасында жүргөн, мисалы Советтер Союзунун баатыры, же бир мугалимибиз бар, же врачыбыз бар дегендей, ошол сыяктуу ошолордун баарын элге таанытуу максатында ар бир область ынтымак кербени кылып, эстафета бири-бирине тапшырышып, сиз ошону жетектеп атасызбы? ошону уюштуруп долбоорду. Кайрат деген жигиттин өзү автор ошол жигит болот. Абдан жакшы. Биз эме кылып атабыз. Биздин чорный пересибиз кайсы? Чорный кара мурч. Мурч биякта. Так, муну бияка сала берели. Кара мурч. Жакшы экен анда. Эки область бүткөн турбайбы анда? Эки область азыр ошо азыр Чүй областы эми ошо областын өткөрүп берет. Берет. Азыр эми биз болгон көптүн баарын эле кошуп атамбы? Кошуп атамбы? Мунулар бизге керек болчу бияка. Бул бияка кошулат болчу. Муну айтпасаңыз ушунда. Эчтеке болбойт эми. Кайга жумуртка кошосузбу? Аны бияка кошом. Майыбызды. Май куйдук. Куя элекпиз, майды куялы. Казаныбызга. Биякта этиз буркулдап кайнап атат. Жытын бериптим эле сонун болуп. Жакшы экен долбооруңуз анда. Ошондо канча кишини тааныттыңыздар азыркы учурда? Ошондо Талас областынан тарыхый инсандардан баштап, ушул учурдага чейин эл арасында кызмат кылып аткан бир көп 200-300 адамды сахнадан чоң экрандан көрсөтүп, ошону элдер ошо көзү мындай азыркы учурдагы көзү тирүүлөрдү конокко чакырылып, аларга тарых таза адамдардан куралат деген дипломдорубузду тапшырып берип атасыздар. Анан ошолорду, анан максатыбыз бул 7 областтан бүт эмелер топтолуп атат да. Бу жерде биз кичине пиязыбыз бар экен. Пияздан да турай коюп. Абдан жакшы экен, абдан жакшы. Ошолорду чакырып алар тарых таза адамдан куралат деген дипломдорубузду тапшырып, кыскасы аларды көзү тирүүгесинде ыраазычылык сыйлап, урматтап, айтып коюу деген максат. Максатыңыз абдан жакшы экен. Майы сысып калды? Бул салатка туз сала берейинби? Бу туз салып ошого кичине жардам берип коебуз. Калемпир салып, калемпирибизди берип туруңуз мага. Негизи ага майонез аралаш керек эле. Майонез кош десеңиз кошом. Кошобу? Кичине майонез кошуп койсоңуз, аралаштырып койсоңуз болот. Анда бул салатка майонез салалы, ушунча салсак жетеби? Көбүрөөк салалы. Так, кичине салат жеш. Бол жетет ошончо. Аралаштырабыз. Аралаштырып койсоңуз.
Конокторго биз эмеден салып берип кое берели, жеп турушсун. Ага чейин биз бул немелерибизди дагы ачый койсок, мындан дагы. Ачыймы? Бадыраңдап. Бадыраңдап. Мындай кылып туруп турайлы, Кандай кылып? Мындай кылып эле. Мындай кылып. Uzun kılıp. Uzun kılıp. Tabak olsa bir kişine mınday tabak. Qanday tabak bereyim? Buna yemenin salgın. Uşu boyunca ele, to'liq boyunca saç kerak bo'ladi. Jantan beri bayqatасы men dağımı tatpay etam. Tuzun dağımı tatkan jokмун. Kojaykeler qancha jil uşu aşxanada жүрсө деле, o sizde kılıp dağımın tatpay turup, anan keyin tamak jazaganlar az ele boş kerak. Кейбір адамдар сөзсүз эле куурулуп мындай баарын эле бышырып эмес, чийки дагы аралаштырып жегенди жакшы көрөт. Ооба. Мунун ичинде эт, жылкынын эти, жумуртка, Он кошкон жокса, жумуртканы өзү эле. Жокмун. Нем даамын эми сиз остип көрбөйсүзбү? Ошондо сизге мен мындай эти менен аралашкан жеринен мындай кылып кесип берейин. Остип көрүңүз. Сымылда. Мен эме кылган жокмун, дагы таткан жок. Баары орду менен. Туз ачуу эмеспи? Туз орду менен, калемпир орду менен. Сонун. Мен муну конокторго берип коеюн, дагы кайра келейин, Тилер алаксып турганча. Этибиз деле бышып калды, биякта эле бышты. Биякта эле даяр болду. Тузун эми көрүп көрүңүз. Эт бышты экен. Биринчи тузун көрүңүз. Ордунда. Ордунда. Бар ордунда. Жеп көрүңүз. Эги эт бышкан болсо. Nasıl kızık. Bışmadı. Bışıp kaldı. Demek çıkara öğretkenimiz. Büyürsem bıştı. Özünüz dağım tattınız. Men tuz septüğümü aldım. Dağımın tatpay sizge jasap bergen hareket kılım. Sebebi degen horoza geldi tat buyursa. Horozoda tamakты başka birөө jasap bергенге убактысы болуп калат, болбой калат. Ошол себептен хорозого тамакты даярдаш үчүн даамын татпай көп тамак жасай берсе, келиндерге айтып атам да мен. Көп тамак жасай берсе, сөзсүз эле улам дагы татпастан деле колдун өзү тажрыйбасы көнүп калат. Канча туз салыш керек, канча калемпир салыш керек өзү билип турат. Ал үчүн деген канча жылдык тиги тажрыйба керек. Аны кыз кезинен баштап үйрөнө берет үйдө, анан кийин турмушка чыкканда. Ошон үчүн мына колдон келгенче аракет кылып көрдүк эми. Бисмилла деп биринчи муну бул жакта ушу менен сала беремби эми? Же муну менен сала берем. Кашык берейинби же? Муну өзүм эпкири менен эле алып көрө берели дагы. Анан бисмилла деп мындай бир аз аралаштырып коелу кичине. Себеби дегенде аралашканда бир аз кылабыз. Бул бир кишилик эле порсу деп коелучу. Бир кишилик. Бир кишилик эле порсу. Андан кийин мына борекил күрүч жана сууга бышкан күрүч болду деп коелу. Муну мындай жардам менен яка салабыз. Чынга. Күрүчтү дагы салганын өзүнүн ыкмасы менен салат экенсиз да? Ташнакай кылып, тегерек кылып. Себеби дегенде бул мындай. Өзүндө деле мындай эмеге салып туруп алып койсо болот. Эмне себептен мен мисалы чоң табакка салып атам. Буга деле салсам болот да. Бирок чоң табактыкы мындай көзгө жакшы мындай бир богатый болуп көрүнөт. Табактын өзүндө, ресторандардын өзүндө табакты кенен кылыш керек. Эгер чүй-чүйт койгон болсок, мен атайын бул табак жанына коюп койгон, азыр буга өзүнчө салабыз, буга өзүнчө салабыз, ошондо көркү кандай болушу мүмкүн, ошону карашыбыз керек. Себеби дегенде дасторконун үстүндө турган ар бир конфет дагы өзүнүн ордунда, ар бир нерсе өзүнүн ордунда турган болсо, жакшы болуп көрүнөт. Албетте. Кана. Нумсындабыз. Опа. Бул жерде мен геометрияны көрүп атам. Ушунчалык фигураларды
бир жеринде тоголок болсо, бир жеринде узундук болсо, бир жеринде үч бурчтукту көрүп атам. Бул дагы бир өзүнчө бири-бири менен айкалыштырганды билген, анан кийин дагы адамдын табиитте болуш керек да. Адамдын алдына коюлганда ошол адам карап туруп мындай бир тоже бир творческий подход болуш керек. Биз адам чыгармачыл адам болуп атканда эми мынды аралаштырып алып шалтай кылып таштаганда эле даамы деле ошол болобу, бирок көрүнүшү башкачараак болуп калат. Эстетикасы жок болуп калат. Мына азыр мен буга мындай кылайын деп коеюн. Ушул эле нерсе. Бул салатты өзүнчө жейбизби же кошуп жейбизби тияка салып? Аны өзүнчө жейбиз. Өзүнчө кошо эме кылабыз. Аралаштырабыз. Кана бисмилла деп. Муну маселен бул ошол эле тамак. Ошол эле эме деп коелу. Просто мунун эмеси башкачараак болуп калат да. Кооздугу. Көрүнүшү башкача болуп калат. Мындай кылганда биринчиден мына мындай кылып салыш керек болуп калат анда. Мына батпай калат. Чөмөлө кылдыңыз го? Мындай болуп калат да. Ана. Мынакей. Мындай кылганда. Бул да өзүнчө бир сону. Жеп атканга ыңгайсыз да болуп калат. Аралаштыра турган жери жок, кенен эмес. Мунусу менен мунусун каяка жерин билбесиң, чачып жеш керек болуп калат. Бул болсо, бул башкача кичине кенен. Бул алып барып койгондо дагы кичине мындай эме болуп көрүнөт. Көлөмү дагы. Красота всегда неме болуп туруш керек. Рахмат. Сиз ушунчалык пайдалуу кеңештерди айтып бердиңиздер. Айтып бердиңиз биздин телекөрүүчүлөргө, бул дагы болсо кожойкелерге. Мен келиндерге айтып. Келиндерге. Кожойкелерге да бул жакшы ой. Дайыма дасторкон ушундай болуп турсун, Эгерде дасторкон жакшы болуп, көрктүү болот, эгерде эркектер келинчектерине жардам берсе, ошого керектүү тамактардын баарын ингредиенти, түрлүү нерселердин баарын сатып келип берип турса, аял заты деле, аял затынын табияты өзү ошол нерседен рахат алып, тамак жасап, бала төрөп, бала чоңойтуп деген табият ошондой. Ошон үчүн жерде жигиттер көп жардам бериш керек да. Анан эч нерсе таппай туруп эле мен келгенде курсагым ачып калды, эмнең даяр деп эле опузалай берсе, анда эч кандай даамдуу тамак болбойт. Туура айтасыз. Абдан туура айтасыз. Мен бардыгына кошулам, абдан туура айтасыз. Анда эмне кылдык? Тамактаныбыз дейли? Келиңиз эми мына салаттан баштайсыз, жасап атасыз беле. Салатты мен жасагам. Бирок тузун көрөлүк мен сизди туурап. Нормально? Жакшы. Мына ошентип бизге берилген убакытты аяктап калайын деп калды. Борончу сиз алып келген тамактан бир аз эттен болсо деле ушунча көп тамакты жасап койсо болот экен. Ошол жерде отурган меймандарды тамак жасап аткан алдын деле канча 1-2-3 тамак менен шак эле курсактарын тойгузуп койсо болот экен. Сизге чоң рахмат. Абдан даамдуу, өтө кызыктуу болду бүгүнкү биздин алып бараткан тамшан программабыз. Тамшандырган тамак болду деп ойлойм. Ойлогон максатка ашты деп ойлоп атам. Бүгүнкү программабыз абдан сонун болду. Конок келсе мени чакырып туруңуздар. Келген конокторуңуздарга дагы түрлүү тамактарды жасап берип турам. Бирок ставкам чоң. Кетирмени повар болуп кетпейин да. Биз борончуну башка жагынан билген болсок, сизди биз ырчы катары, куудуу катары билген болсок, бүгүн сиздин дагы бир талантыңызды аштык го деген ойдобуз. Ашпозчулук. Мен биринчи жолу өзү негизи ушул Ош Бүгүн телевидениясынан ушундай тамак жасап элге көрсөтүп атам. Көрсөтүп атасыз? Бир гана аялыма көрсөтчү элем. Абдан сонун болду. Чоң рахмат сизге, борончу. Сизге кааларыбыз мындан ары дагы ишиңиз ийгиликтүү боло берсин. Жана сиз айтып аткан долбоор абдан сонун экен, абдан жакшы экен, жагымдуу экен, пайдалуу экен, кыргыз элин кубандырган, аябай баягы патриоттук сезимди ойгото турган долбоор экен. Ошону алып жүрөт экенсиз, колдоп жүрөт экенсиз. Сизге чоң рахмат. Алдыңызга тазим кылам. Сизди дагы мен борончу шоу программасына конокко чакырам, келип тамак жасабай эле сүйлөшүп отуруп кетесиз. Абдан жакшы болот. Унутпаңыз мени чакырганды. Кудайым буйрса мен дагы барып калат экенмин сиздин программаңызга. Биякта адам мынтип келди атат. Кудайым буйрса барып калабыз.
Анда эмесе урматтуу телекөрүүчүлөр, Ош Бирим телеканалынын көрүүчүлөрү, мына ошентип бизге бөлүнгөн убакыт дагы тез эле учуп кетти. Убакыт да бүттү. Мына ошентип бүгүнкү биздин коногубуз ушунчалык бизге кызыктуу тамактарды жасап, убактысын бизге бөлүп бергенине дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Ал эми мен сиздер менен кайрадан көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар, жакшы туруңуздар демекмин.